Эсендери аябай простой келет. Мен айтсам, бир аз уялчак да болушат. Көбүнчө мындай адамды таанымаганса, адамдар менен мындай баарлаша албайт. Бир жылга келгенде планым болчу, анан кайра кетем деп, анан калып кеттим бул жакта. Биринчи жолу ошо өзүм группаман стипендиатка болуп, биринчи мен алдым. Аны мен өзүм дагы баягы билген эмесмин, анда иштеп окуп жүргөн үчүн баягы баарды жасанып, баарды келишет экен да. А мен ишчи кепкачам, иштен кийин Хельсинкиде эме Маннергейм деген музейинде даже курман жасатканын сүрөтү эмелери эски адамдар жакшы эле билишет да. Мен врач болом деп мечтайт этчүмүн. Анан врач болуш үчүн орусча билишиң керек, окууң жакшы болуш керек. Анан биздин мечтабыз ал жакта мындай бизге чоң мечта болгон айыл жеринен Бишкек эле болот эле да. Бюджетке окубасаң күйөөгө чыгасың десе эле баягы коркуп эле бюджетке окушум керек экен деп эле ойлоп калыпмын. Ошентип жүрүп анан баягы врач боло албай калдым. Балым жетпей калган үчүн өтпөдүм. Же тааныштар аркылуу деле өтүп кетишет экен. Менин тааныштарым жок болчу. Ошол мени аябай намыстандырган. Мен өзүм өкүнү врач болгум келди, өтө албадым деп. Арбаңыздар, урматтуу биздин көрөрмандар, сиздер менен кайрадан мекендештер долбоору. Өзүңүздөр билгендей, биз азыр Финляндия өлкөсүнүн борбору болгон Хельсинки шаарындабыз. Бүгүнкү биздин каарманыбыз Аида Осмоналиева. Аида Осмоналиева 1986 жылы Ош облусунун Өзгөн районундагы Кызыл Тоо айылында туулган. Атасы Осмоналиев тентимиш социалдык кызматкер, апасы Сокуева Орозбу үй кожекеси. 8 класска чейин номер 9 Кызыл Тоо орто мектебинде окуган. 2003 жылы Бишкектеги номер 5 улуттук компьютердик гимназияны бүтүргөн. Ошол эле жылы Бишкек мамлекеттик университетинин социология факультетине тапшырган. 2008 жылы Аупай программасы менен Финляндияга келген. 2013-2015 жылдары бизнес колледжинин экономикалык багыты боюнча финансы менеджменти адистигине тапшырган. Колледжде Хага Хеле университетинин китепканасында кеңсе кызматкери болуп стажировкадан өткөн. 2015-2020 жылдары Хага Хеле университетинин финансы жана экономика багыты боюнча бизнес башкаруу адистигине тапшырган. 2014-2015 жылдары Кодикон Оу компаниясында каржылык башкаруу кызматкери, ал эми радио байланыш тармагында офис кызматкери болуп да иштеген. 2018-2022 жылдары аудитордук компанияда маалыматтарды иштеп чыгуу, аудитордук кызматтарды талдоо боюнча адис. 2023 жылдан баштап Хельсинкидеги шаардык администрацияда бизнес иштери жана иммиграция бөлүмүндө иштеп жатат. Саламатсызбы Айдайым? Кандайсыз, жакшысызбы? Кош келипсиздер. Мекендештер долбоору атайын Кыргызстандан келип, ошо биздин Финляндиядагы мекендештердин ийгиликтери жөнүндө тарталы деп атайын келдик. Сизге чоң рахмат. Ушул биздин долбоорго катышууга өзүңүздүн макулдугуңузду бергениңиз үчүн. Анда эмесе баштайлы. Рахмат сиздер дагы келгениңиздер үчүн, аракет кылайын. Биринчи эле суроо, азыр биз кайсыл жерде турабыз? Анан бул жердин кичине болсо деле тарыхын айтып берсеңиз. Биз азыр Хельсинкинин центри бул жер. Бул жарасын бүгүн азыр бул жерде көрүп жатасыздар сүрөттөрүн. Бул азыр президентский шайлоо өтүп жатат. Биринчи турлары азыр бүттү, экинчи туру дагы февралда болот. Бүгүн выходной болгон үчүн бир аз кишилерди көрөсүздөр бул жакта. Көбүнчө туристтер келгенде эле өзү ушул жерден башташат. Бул жерде көрүп жаткандай эле эме бул жерде Fly Cinema дейт. Атайын Финляндияны көрүп отуруп, Финляндиянын баардыгын көрүп чыксаңыздар болот. Андан тышкары бул жерде саунасы менен бассейндер кышында дагы ачык, жайында дагы ачык. Бул жерде мынтип азыр муз болуп турса да көрүп атасыздар, муздарга түшүп, ошентип финдердин культурасын ушул жерден көрүп аласыздар. Мындай Хельсинки өзү кичинекей эле көрүнөт. Мындай кыдырып бүтүш бат эле болот. Ошон үчүн бардык зданиялары дагы бул эски бул эмелери, зданиялар калынган да, аябай жакшы мындай өтө мындай укмуш Европадай болуп көрүнүп, мынтип Европанын башка жерлерине барсаң аябай башкача көрүнөт дейсизби? Бул жерде бардык нерсе ушундай простой, аябай мындай уютный, жөнөкөй эмелери болгон да. Анан бул главный ушул парк көчөбүз, биздин бульвардай сыяктуу да эле көчө узунунан. Анан кийин бул дагы оң жакта, бул жерде азыр жакындатып көрсөм, бул жерде желек турган жерде, бул City Hall, мындай Каупинген талоо деп коет. Азыр мен ушул жакта иштеп атам.
бүгүн как выходной болгон үчүн, жабык болгон үчүн кеңири эме кыла албайбыз. Бул жерде көбүнчө жанагыдай собрание болгондо же праздник болгондо гана жолугуша алабыз. Андан тышкары бул ар бир Хельсинкиде мен өзүм иштеген эме жерим. Бул азыр биринчи жолу государственный иштердин андай кирип баштадым. Буга чейин частный компанияларда иштечүмүн. Менимче азыр иштегениме уже 1 жылдай болуп калды. Анан тиги ар бир Хельсинкидеги именно ишсиздиктер менен камсыздоо ушундай иштер менен карайбыз. Анын өзүнчө Хельсинкиде 3 офиси бар. Алар офистер дагы ошо центрде эле жайгашкан. Ушундай. Өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз, негизи эле кантип Финляндияга келип калдыңыз? Кантип башталды? Канча жыл болду? Ошонун келген себеби эмне болду? Бул жаккачы. Мен Финляндияга 2008 келдим. Өзү келгениmin себебин айта турган болсом, эми студент кезде болчумун, анда мен БГУда окучумун, социология бөлүмүндө. Ал убакта бюджетте окуш аябай 1-2 эле эмес болот эле. Анын үчүн аябай окушуң керек, же мындай стипендия албайсың, же ушундай деп аябай болосуң. Стресс көбүрөөк Кыргызстанда болгондо. Анан өзүм башка өлкөнү көрсөм, кандай болот деп, ал убакта эми Америкада эле Американы угасың, Америка кетем деп эле жүрөсүң да. Анан кийин досторум дагы айтып эме болуп калды, Финляндияда аябай окуулар дагы бекер, ошол жакта менин мечтам деп подружкам өзү ушинтип сүрөп эме болуп калды. Анан мен дагы кайда экен Финляндия деп издеп баштадым. Школумун жанында ошо центрде эле бир офис бар эле, ошол убакта АУПР деген программалар менен чет жактарга жөнөтүп болчу. Бишкекте. Өзүңүз кайсы жерден болосуз? Мен өзүм таныштырбадым да окшойт. Менин аты жөнүм Аида Осмоналиева. Өзүм Ош областынын Өзгөн районунун Кызыл Тоо деген айылынан болом. 12 жашыма чейин ошол айылда окуп, Кызыл Тоо орто мектебинде окудум. Андан кийин 9-класстан да мен Бишкекте окудум, 5-гимназияда. Окууну бүткөндөн кийин ошо өмөлөрүм бардыгы жашоом ошо Бишкекте 2008-ге чейин жүрдүм. Окуу кезимде дагы баягы кичике кезимден эле аябай иштеп окуп жүргөн үчүн мен үчүн бу чет жакка кеткенде кыйын болбоду. Эми келгеним себеби жана кетип башка жерди көрөйүн дедим. Анан өзүмүн агам Раматыл Медер Осмоналиев деген агам аябай мени мотивировать этчү. Анан ошол журналист болчу. Ал мени ошол чет жакка кет, окуу, каалаган жагыңды танда, өзүң аракет кыл, мен поддержка кылам деп ушундай мага мындай ийгилик жаратып берди десем болот. Биринчи менин мотиваторум. Анан өзүм эле бир жуманын ичинде эле таптым, ошол эмени таап алып эле толтурдум. Ал убакта мен школда немисче окуганым үчүн англисче кыйналчумун. Бирок баягы толтуруп эме кылып баарын даярдап алгандан кийин документти жөнөтө бердик Финляндияга. Бир жуманын ичинде уже 2 семья чалды. Бири Туркуда болчу, экинчиси ушу шаарга жакын Клауккала деген шаар эле. Туркудага мен өзүм жок дедим, потому что баягы центрдин өзүндө жашаганды аябай жакшы көрөм. Анан ошентип Хельсинки ошо Клауккалага келип жашадым семьяда. Бир жуманын ичинде эле документтер баардыгы эле бүтүп калды. Ал семьяда жашап, алар мени тосуп алышты, центральный вокзалдан эле тосуп алышып, анан алып кетишип, ошол семьяда баягы 1 жылга келген болчумун. Бирок 1 жыл иштебедим, 8 айда иштедим. Себеби деген АУПР менен иштеш бул мүмкүнчүлүк биз үчүн, потому что виза посольство жок эле да, бул жака келиш аябай кыйын. Когда самый главный келип алыш керек болчу. Ошентип анан келип, алар менен жашадым. Мага жакшы повезло, бул семьянын эмеси өзүнүн да фирмасы бар болчу, Артфою деген. Себеби деген АУПРдин программасы 230 эле евро төлөйт да. Анан, конечно, алар менен жашайсың, башка нерсе төлөбөйсүң, курстарга төлөйт дейт. Бирок баягы шаардын чети болгон үчүн көп мындай тил үйрөнгөнгө мүмкүнчүлүк болбоду. Анан ойлонуп көрдүм, мен бул жерге толтура акча кетирип, кетти акча кантип эми иштебей эле ушун жүрөмбү деп ойлоп аябай. Анан семья менен сүйлөшүп эме алдым. Анан семьянын өзү ошо Артфою деген дизайн үйлөр бар да, үйлөрдө атайын мындай наклейкалар менен жасалган аябай интерьер жасай турган. Ошолор компьютерден принт кылып чыгарат. Анан кечинде ошо семьяда балдарын карап жашап, кечинде ошол фирмада иштедим. Ал фирмасында кичине көбүрөөк акча төлөп берет эле, хотя бы 8 евро төлөп берет болчу. Анан дополнительно мен да жакшы сүрөттөр тартат элем, кээде сүрөт тартып, анан иштеп жүрдүм.
Ошентип 7 ай иштегенден кийин эле Хельсинкиге келип, Хельсинкиден бир жуманын ичинде дагы иш таап, ушул жерде калып кеттим. Ошондон бери 1 жылга келгенде планым болчу, анан кайра кетем деп, анан калып кеттим бул жакта. Ошондон бери жашам бул жерде уланып келатат. Ошо менен 2016 жыл болуп калыптыр. Аны эми 15 жылда ар кандай учурлар болду да. Ошол кайсы жумуштарда, кайсы тармактарда иштедиңиз, эми кыйынчылыктар деле болот. Аны деле айта кетсеңиз, ошо болду да. Мен көп иштерде иштедим. Себеби деген меники визам А виза болот. А виза болгондо сен только иштешиң керек. Бул жерде эч кандай помощь эмелерди ал убакта билбейт элем. Мени мындай мотивировать этип бул жакта бул бар деп айткан киши болбоду. Ошон үчүн көбүнчө иштеген башында киринчи келгенде ошо аупер болуп иштесем, кийинкисинде уборкада иштедим. Андан кийин магазинде иштедим. Андан кийин орукчан кыз менен иштедим. Андан кийин бухгалтерияда иштедим. Ошентип келип анан кийин дүйнөдөгү эң чоң теги аудиторский компанияда биринде иштедим. Ошентип 2013 жылы бизнес колледжде, Хельсинки бизнес колледж деген бул Хельсинкидеги эң чоң эски бир колледж болот. Бул жерде финдер өздөрү да окуган. Бул окууну бүткөндөн кийин сенин толтура мүмкүнчүлүгүң бар, жакшы офисный иштерге кирип иштесең болот. Керки өздөрү финдердин өздөрү деле ушул эле колледжден кийин окубагандар бар. Себеби бардыгы таанышат бул колледжде. Ал жылы ошо 2012ден 2015ге чейин колледждин начальный, анан кийин 2 жыл еще тиги эмени меркономи деп коет, экономический жагын окудум. Аны окуп бүткөнүмдө биринчи жолу ошо өзүм группаман стипендиатка болуп, биринчи мен алыпмын. Аны мен өзүм дагы баягы билген эмесмин, анда иштеп окуп жүргөн үчүн баягы барды жасанып, барды келишет экен да. А мен ишчи кеп качам, иштен кийин анан ошентип аябай эң эле ушундай өкүнүчтүү болгону баягы ал жерде өзүң аябай жалгыз сезгенде болот экенсиң. Бирок ошентип ошо финдердин арасынан өзүм биринчи стипендия алганым үчүн аябай кубанычтуу болдум. Бай стипендия алганым үчүн дагы бул мага плюс болду. Андан тышкары жакшы окуду деп, бул жерде колледжде 3 балл болот. Эң чоң балл 3 балл. Университетте 5 балл болуп эсептелинет баягы 5 алды 3 депчи. Анан ошо мен высший балл алган үчүн стипендия алдым. Кичинекей сумма, но кичинекей сумма болсо дагы аябай бул кубанычтуу нерсе кылат экен. Потом университетке 2015 жылы анан Хельсинкин Хага Хейле деген бар. Ал университетте окудум. Именно ошол бизнес администрация. Именно менин бөлүмүм аудиторский бөлүм болду. Аны окуп жүргөнүмдө мен айтпадым иштеп аттым депчи. Мен себеби деген баягы визалар дагы туура чыгыш үчүн иштешиң керек. Кээде ол 3 сааттан уктап коюп, калган убагымда иштеп, окуп, ушинтип жүрдүм. Ошондой эле жанагы окуулардын бул жерде бекер. Ошон үчүн мага аябай повезло дейм. Кичинекейден баштап эле бюджетте окудум, бул жерде деле бекер. Ошон үчүн аябай мага ата-энеме да жеңилдик болот. Анан контракт окубай кыйнабайсың, өзүң күчүң менен окуйсуң. Эң негизгиси баягы окууга тапшырганыңда бул жерде баягы математикадан бересиң, английский, финче бересиң. Финчеге бул жерге колледжге тапшырыш үчүн бул А2 дегенден баштап ал убактарда ошондо болчу А2 деген сертификат алгандан кийин уже тапшыра берсең болот. Бул биздин бизнес колледж. Бул жерде мен 2012ден баштап окудум. Бул жерде 1 жыл башка жерде болчу офисе. Ал жерде окудум. Анан 2 жыл бул жакта окудум. Азыр алдына келип алсак болот. Бул бизнес колледж өзү 1889 болсо керек, мындай точно эсимде болсом, эски бир колледждердин бири. Потому что бул жерде финдер өздөрү да окушкан. Бул жерде окуганымда жана өзүм финдер группам арасынан ошондой стипендиатка болуп бүткүм. Бул мен үчүн да чоң ийгилик болгон. Себеби деген ошол финдер өзүм группамдын арасынан өзүм алганым үчүн буну күткөн эмесмин, бирок аябай сыймык болгон. Айдайым негизи эле азыр ушул биздин маегибиздин уландысында Финляндиянын эли жөнүндө, андан сырткары бул жакта биздин ушул жарандарыбыз келсе кандай шарттар түзүлгөн,
кантип мыйзамдуу түрү менен келип иштесе болот, окуса болот, ошолор жөнүндө деле айтып кетсеңиз. Биринчиден фин элдери боюнча айтып берсем, фин элдери мен өзүм фин семьяда жашабадым ба. Фин семьяда жашаган үчүн булар өзүнчө жөнөкөй келишет. Балдары менен да буларда воспитаниясы башкача. Мисалы айта кетсем, кичинекей эле балдардан бул саат булардын кандай десем, урушпайт катуу балдарды. Катуу урушпайт, ошон үчүн баягы өз оюн кенен айтып, өзүнүн жанагы эмне каларын кенен айтып үйрөнгөнү, ал жагынан жакшы плюс жактары бар. Мындай суроо бергим келип турат. Эми сиз көп жылдан бери ушул жерде биздин мекендештерге жардам берип жүрөсүз. Азыркы учурда биз ушул биздин жаштар жаңы муун чоңоюп, университеттерди бүтүп, мектепти бүтүп, анан чет өлкөгө келем дегендер аябай көп болуп атат да. Андан сырткары ушул бул жакка келүү жолдору кандай? Анан биздин жаштар келем десе кандай кеңештерди берет элеңиз? Буякка келиш үчүн эмнелерди билиш керек? Анан азыркы учурда биздин ушул мекендештер буякта эмне жумуштар менен алек? Анан келгенде кайсыл проблемаларга жолугат? Ошол жөнүндө да айта кетсеңиз. Бул жерде биринчиден тил билген бул жакшы. Тил билген жакшы, бирок фин тили биздин Кыргызстанда жок да ал курс. Ошон үчүн англисче билсе, бул жерде англисче бардыгы деле билет. Англисче менен деле фин тилин билбей туруп иш тапкан толтура жарандарыбыз бул жерде көп. Мен келген убакта 2008-жылдары аз болчу кишилер. Мен университетимдеги биринчи эле кишимин Кыргызстанда. Анан Кыргызстанды жакшы деле көп билишпейт, анан бирок интересно болуп сурай берет. Бирок мисалы 50 жаштан өйдөгүлөр болсо, уже Кыргызстанды билгендер бар. Даже бул Хельсинкиде Маннергейм деген музейинде даже Курман Жанатканын сүрөтү эмелери эски адамдар жакшы эле билишет да, а жаштары көп билишпейт. Ошондой эле эми бул жака кантип окуулар менен келиш керек. Мен баягы 1 жылга эле келгеним үчүн окуу жөнүндө түз келбей, мен бул жака келип документтер тапшырып алып, анан окууга тапшырдым да. Эгер Кыргызстандан азыр билем 1-2 балдар ушундай Туркуга, башка жака окуп кеткендер бар да. Азыр точно атын билбейм, политологиянын жанында беле же БГУнун каршысында аграрный деди, аграрный университет аркылуу келишти окшойт, ошондой келип окушуп кеткендер бар да, кыска курстарды алып алып. Эгер азыр мурда посольство жок эле да, ачыш бир аз бул жака келиш кыйын эле. Азыр ачылып калды. Ошон үчүн окуйм дей турган болсо, күздө, жазында 2 тур болот. Ошолорго экзамен тапшырып көрүшүп, азыр онлайн деле окуса болот, үйдө делечи окуп, мисалы Авоин үйлөбүздө бар открытый школа деп бут. Баягы азыр ал платный, точносын биле албайм, 400 евро эле же 500 точносын так айта албаймын. Ошол жерде мисалы аны төлөп деле 5-60 кредиттик окуу алып, анан практикага же иш жүзүү деп ушинтип келип алса, может быть, мындай жеңилдик болушу мүмкүн. Строительный компанияларда иштеген көптөр балдар бар, ошондой эле өзүнүн фирмаларын ачкан балдар бар. Мисалы Финляндияда фирма ачыш үчүн толтура мүмкүнчүлүктөрү бар. Алар өздөрүнчө акча да бөлүп беришет эмесине. Эгер жакшы бизнес план жасап берсең, аны бизнес Ньюко деп айтылчу мурда, бизнес Хельсинки, бизнес Хельсинки деп, ал жерде эмелер бар. Брошюралар дагы бар, сайттары да бар, көрсө болот. Кантип компаниялар менен таанышат, кандай компаниянын түрү бар. Ошолорго кандай жолдорду ачыш керек, кантип идея жазат, кантип старт раха деп коет, начальный акчаларды кантип алса болот. Ошого карап, анан план түзөт. Же территориумузда бар, ошол территориумузда регистрация кылышып, мисалы бул жерде 3 жылдай жашап калгандан кийин же алган жарандар ал жерде регистрация кылгандан кийин жанагы кандай помощторду алып, ушулар эмесине процесстерин алыш керек. Бирок эң негизгиси, эгер мындай жардам акча алам дей турган болсоң, компанияң ачы электен мурун үй-тунус деп коет, өзүнүн компаниясынын мындай номери болот, ошону регистрация кыла электен мурун тапшырыш керек. Эгер буну тапшырып регистрация кылып алып туруп анан жардам сураса ала албайт. Ошон үчүн бизнес пландарын жакшы түшөсө болот. Ошон үчүн бизнес ачкандарга Финляндияда менче мүмкүнчүлүк аябай эле чоң. Кош келипсиздер. Бул менин офисибиз. Бул жерде биз өзү Хельсинкиде 3 офис бар. 3 офистин бири дагы бул жерде. Бул жерде ТЭП болуу деп турат. Бул башка офис. Андан кийин Хельсинки турист болуу бул азыр биздики. Себеби азыр
көп нерселер өзгөрүп атат. Кийинки жылы уже тоюмузда жок болот. Андан кийин уже Хельсинки төлөсүз балбал болуп эле кала берет. Ушул жерде обычно биз клиенттер менен бир жерде турбайбыз, ар жердерге кетебиз. Күнүмдүк биринчи башталган иштердин алдыңкысы бул ушул жерде башталат. Сеңиздер болот. Бул жакта биздин клиенттер обычно бул жерден киргенде клиенттер жагы эле түз келет да. Келгендери бул жак офистики, бул башка. Мисалы адамдар багы ишсиздик болуп жаңы регистрация кылып келгенде теге келиш керек. А тейлер кайра принимать этип бардыгын кылгандан кийин, анан кийин бул Хельсинки турист болуп деп бул жака өтөт. Ишсиздик таптырабы. А биз анан направлять этебиз алардын өздөрүнүн кураторлору менен. Эки тараптын иши эки түрлүү. Эки жактан эки өзүнчө закондор менен иштешет. Анан бул жерге келесиздер. Бул жака киргенде именно бизде мындай номерлер бар. Номерлер аркылуу анан кийин бул жака тээ тоюмузда болор, тээ тоюмузда. Биздикилер бул жака. Основном биздин иштер бул номер алышат. Номер алганда бу жакта номерлерге карап, бул жерге кээде клиенттер время албай эле келип түз келишип эле отурушат. Ар бири бул жерде отуруп күтүшөт, бардыгы эме болуп. Ошо номер боюнча анан клиенттерди алып алып туруп, анан кийин биз иш жүзүндө бардыгына жардам беребиз. Анан бул жерибиз бул спортный зал, иштен кийин бардыгы деп занимать этсек болот. Иштен кийин бул ишчилерибизге арналган эме жерлер. Бул жака да келе беребиз. Бүт адамдар өздөрү ошо эмелерине ылайыктуу кылып эме кылат. Азыр 1 мүнөткө бул жерде карайын, бассейнде эч ким жок экен, жок экен. Бассейнде бирөөлөр болсо тартып башыбыз керек. Бул жактан тиги бет жагына өтөбүз. Бул бассейн, Бул жака келгенде бул жагыбыз бассейн. Тетигинде мужской, женский деп жазылып турган ММ дегени эркек кыздарыбыздын кийине турган жери, анан сүйсө болот. Андан кийин бул жерден спорттор менен заниматься этсек болот. Бул жагында уже ормондой эмелерди, кантелдер менен, анан чуркай турган эмелерди даярдайбыз. Бул биздин кабинетибиз. Келиңиз. Биздин өзүбүз клиенттер менен отурганда биз түзмө-түз башка жерлерде алабыз. Бул жерде кээде мындай клиент менен бирден бир жолугушуу кылып эле кеңири мынтип түшүндүрүп бере турган болсок, бул офистерде өзүбүз ар бир кабинеттерибиз бар. Ушундай эле кабинеттер ар жерде. Бир аз чоңураагы бар, адамдын көлөмүнө жараша кабинеттерге алып киребиз. Кириңиз бул жерге. Бул жерге бизде ушундай телевизорлор, анан кийин компьютерлер бардык жерибизде даяр. Себеби деген бул ушул эле клиенттин документтерин, данныйларын карайбыз. Ошончо клиенттерге дагы көрүнүш үчүн бул жерге дагы бириктирип алып, бардыгын түшүндүрүп бергенибизге оңоюраак болот. Айдайм, эми негизги ушул сиздин жумушуңуз жөнүндө сүйлөшсөк, ошол жөнүндө толук айтып берсеңиз, сиз бул жерде эмне жумушту аткарасыз? Мен азыр бул ишибиз Хельсинки төлөсүз балбалоо, ишсиздиктер менен камсыздандыруу жери. Бирок бул жерде менин өзүм специалист болуп иштейм. Буга чейин частный компанияларда иштеп жүргөн үчүн азыр государстводо уже мына 6 ай болду, бирок общий мындай эсептесең 1 жылдан өтүп калды да. Бул жерде любой эле государственный ишке киргениңде 6 ай испытательный срок деп коет, ошол убактардан өтөсүң. Мен азыр как специалист сотрудник болуп иштеп калдым. Биздин негизги эле ишибиз бул түзмө-түздө клиенттер менен кандай кылып мисалы времяны забронировать этип эле келишет да, баягы түз эле келген онлайн кылгандар өзүнчө топтолунат. Бирок биз түз клиенттер мындай время албашпай эле түз келген клиенттерди алабыз. Мен именно төлөсүз балбал менен жанагы клиенттердин проблемаларын чечип, угуп, ошолорду кайсы жака направлять эткендерин даярлайбыз да. Азыр момундай немелерди көрүп атам, сыйлыктарды. Ошол жөнүндө эле айта кетсеңиз, бул эмне сыйлык, кандай сыйлыкмы? Бул мен өзүм, мен атайын миникамп деп коет. Мен азыр радиодо иштегем. Мен толтура опыттарым бул жакта жашагандан бери уже 16 жыл болоюн деп калды. Ар жерде иштеп жүргөм да. Анан мындай радио любительдер болот, атайын баягы рация деп коет го, баягы бул өлкөдө раньше деген согуш убактарында колдончу. Буну как уже хобби катары эле мындай колдонгон эмелер бар да, группалар. Мен ошол жерде атайын мындай сатып, бизнес эмелерде
алардын саткан немелерин карап иштеп эме кылчумун. Бул жерде мен понедельниктерде окугамда барып иштечүмүн ошондо дагы. Ошон үчүн мен бул жерде понедельникте келип офисте иштейт деп жазылып газетасына чыкканмын, алардын кичинекей журналына. Негизи эле ушул ийгиликке жетиш үчүн кандай тарбия болот үй бүлөдө, андан кыялдарды кантип келечекте умтулууга, ошол келечекте жетүүгө эмнелерди кылыш керек? Сиздин кыялыңызда ушундай жеткенге ким себепчи болду, кандай болду, ошолор жөнүндө эле айта кетсеңиз. Макул, биринчиден эми ата-энеме айтмакмын, чоң ыраазычылыгымы. Менин эң кичинекей эле баланын кичинекей тарбиясынан башталат дейт го. Мен аябай ыраазымын ата-энеме. Себеби деген бизде аябай мындай окууга, өздөрү окубай калган үчүн ушу балдарыбыз окусун деп бизге бүт нерсе мүмкүнчүлүктөр түзүп берди десек болот да. Өтө бай жашадык дебеймин, өтө кедей да жашадык дебеймин, бирок үйдө наныбыз бар. Китептерибиз постоянно болчу. Атам китептердин баардыгын алып келип коет эле. Атам көбүнчө үйдө болбойт эле, ар дайым иштерде жүрүп иштеп калган үчүн үйдө көрбөйт элек. Бирок кичике кезимде эле атам почтада иштеп калды. Азыр социальный тараптарында да иштеп жүрдү. Азыр пенсияда атам. Анан бул почтада иштеп жүргөндө да мен кичикей болчумун, айылда жүрүп, айылда окуп жүрүп, ошол убакта ата менен бирге иштеп, газеталарынан ташып, бир жерге жеткиз десе почтасын жеткизип коюп, ушинтип жүрүп эле көп нерсе үйрөндүм кичикеймен эле. Анан мен айылда ошо 9-класска чейин окудум, Кызыл Тоо орто мектебинде. Ош областынын Өзгөн району Кызыл Тоо деген айылында. Анан ал жерде 8-класска чейин окудум, бирок мен врач болом деп мечтейт этчүмүн. Анан врач болуш үчүн орусча билишиң керек, окууң жакшы болуш керек. Анан биздин мечтабыз ал жакта мындай бизге чоң мечта болгон айыл жеринен Бишкек эле болот эле да. Анан кийин ошо Бишкекке кетсем деп тиренчүмүн. Ал убакта менин Медер Осмоналиев деген агам болгон. Ал агам Биздин коллегабыз, сиздердин коллегаңыздар болуп кетет, журналист. Кыргызстан обондорунда иштеп жүрүп, анан Ошто LFM деген радиону дагы ачып 4 ай иштеткенден кийин агам каза болуп калды. Бирок ошол экинчи бир чоң менин ийгиликтердин мындай ушул деңгээлге жеткизгениме ошол агама ыраазымын. Себеби деген агам өзү студент болсо дагы өз менен кошуп алып ээрчитип жүрүп баягы мени окутам деп шаарга алып келип окутту. Шаарга келермен мурун ошол кандай десем, орусча билишиң керек, башка кылышың керек, бирок мен байкем аркылуу келдим дейин, баары бирөө себеп болот. Агам мени ошол алып келип 5-гимназияда окудум. 5-гимназияда 9-класстан баштап химия окугунда окудум. Андан кийин классыбыз бөлүнүп кетип, физмат болуп калдым. Анан 11-класста английский уклон болуп ушинтип болуп кетти да. Мен школда немисче окуган үчүн английский уклондогулар жакшы англисче билген үчүн мен алар менен көп деле окуй албай, кээде дополнительный курс алып эле немисче окутуп калдым. Ошол окуп келгенимде агам мени мындай агам башкача болчу. Себеби деген баягы өзүм эжем жоктугун же агамдын жоктугун эч билгичү эмес. Ошон үчүн мага мындай эркиндикти берет эле. Каалагандай болгон нерсесин мага берет да. Аны байкем көөдө банкир деп коюшат эле, жанына акча үзүлбөй эле ар дайым берип ушинтип турчу. Өзү да окуганда аябай бюджетте окуп жүрдү. Агам анан мен биз бюджетте окудук. Калгандары кичикейлерибизге эме болбой калды. Биз ар дайым мен кичике кезимде ата-энем бюджетке окубасаң күйгө чыгасың десе эле баягы коркуп алып эле бюджетке окушум керек экен деп эле ойлоп калыпмын. Ошентип жүрүп анан баягы врач боло албай калдым. Балым жетпей калган үчүн өтпөдүм. Же тааныштар аркылуу деле өтүп кетишет экен. Менин тааныштарым жок болчу. Ошол мени аябай намыстандырган. Мен өзүм өлкөдө врач болгум келди, өтө албадым деп. Анан бир жылдай эмнеге тапшырышымды биле албай ойлонуп, анан кийин мен БГУга тапшырдым. БГУнун социология бөлүмүнө тапшырдым. Ал жерде да бюджет болчу. Бирок студент кезимде баягы мен дагы агама жардам берейин деп иштеп баштадым. Студент кезимде, школдо жүргөндө 5-гимназиянын интернатында жашайт элем. Ал жерде интернатында тазалык секторунда иштеп жүрдүм. Бул нерселер дагы мени көп өзүм кантип туруш керек тарбияланды. Ал жерде как военный болуп чоңоёсуң, 6-да туруп, постелдериңди тегиздеп, сабакка барып, кайра келип ушинтип жүрөсүң. А студент кезимде мен уже
студенттик жашоого келгенде агам жакшы иштерге иштеп болуп калды, бирок баары бир баягы агам эле кыйнай бербейин деп өзүм да иштеп баштадым. Студенттик кезде БГУнун общежитиясында студенттердин кеңешинин айымы болуп эле ошол жерде иштеп жүрдүм. Студенттерге комнаталарды берет элек, анан кийин ал жердин дагы порядкаларын карап, ушундай мероприятиялар болгондо, конкурстар болгондо ошол жерде катышып калдык. Анан ал жерде жүргөндө дагы бул Кыргызстан өзүң өлкөң все равно баягы ал убакта бизге булундай белектер аябай чоң сезилет да. Анан дагы деле буну мен өзүм бул жака алып келип алганмын. Бул менин атайын ошол жерде окуп жүргөндө, иштеп жүргөндөгү студенттик кеңештин жоопкерчилик адамы деп мынтип грамота алганмын. Бул уже университеттен берилген. Мен аябай ушинтип катышып эме болуп жүргөн үчүн беришип, мындай сертификат, разный ушундай сертификаттарды алып алып иштеп көп жүрдүм. Биринчиден сиздерге чоң рахмат. Атайын ушундай келип жаштарды мотивировать эткениңиздерге, убакыт бөлүп, алыс жолду мындай өтө узак дебей атайын келип ушундай бизде убактыңыздарды бөлүп интервью алып атканыңыз үчүн бул менин биринчи жолу мындай интервью беришим, ката болуп кетсе кечирип коесуздар. Анан эмне демекмин, кыргыз элиме биринчиден чоң салам айтмакмын. Атама чоң салам айтмакмын, азыр атам эле ал жакта. Атама чоң рахмат демекмин. Ошондой эле Кыргызстанда жалпы досторума, мугалимдериме, коллективдериме баардыгына чоң салам деп айтмакмын. Айдайым, сизге чоң рахмат. Биздин ушу мекендештер долбоорунда Финляндияда Хельсинкиге келип атайын биздин чыгармачылык топко берген интервьюңуз үчүн чоң рахмат. Сизге албан ийгиликтерди каалайбыз. Анан биздин компаниябыздын атынан кичинекей белектер бар. Ошолорду рахмат. Чоң рахмат. Сиздерге да аябай чоң ыраазычылыгыбызды билгизебиз. Атайын ушунча убактыңыздарды бөлүп келгениңиздер үчүн. Мен да кичинекей сиздерге белегим бар болчу. Эгер уруксат берсеңиздер, аны да берип койсом. Сиздердин өзүнө ылайыктуу нерселерин алдым. Сиздер чогуу өзүңүздөргө боласыздар. Бул обычно финдер баягы праздниктердин алдында колдонуп турган алкогольсуз эме ичимдик, а бул жерде дагы кичине таттуулар сиздер үчүн.